Бошоң саясаттын айынан чек арадагы көйгөй кайталанып келе жатат деп бүгүн 13-ноябрда мамлекеттүүлүк чек арадан башталат деген аталышта өткөн маалымат жыйында Баткен жана Лейлек райондорундагы жергиликтүү кеңештин депутаттары билдиришти. Алардын айтымында бийликке кайрылуулардан эч кандай жыйынтык болбой, бүгүнкү күндө дагы Баткен аймагындагы чек ара коркунучта турат. Мындан улам алар массалык маалымат каражаттары үчүн жыйын өткөрүп, коомду кабардар кылууну туура көрүшкөн. Чек аранын бекемдиги Кыргыз өлкөсүнүн аймактык бүтүндүгү болуп эсептелинет. Баткен облусундагы чек ара маселеси чечилбесе, Баткен облусунун 3 айыл өкмөтү Аксай, Актатыр, Самаркандек жана Лейлек району толугу менен Кыргыз өлкөсүнөн ажырап калуу коркунучунда турат. Кыргыз жери жерге тал сыяктуу Тажикстанда калып кетүү коркунучунда калды деп билдирди Лейлек районунун Катыраң айылдык кеңешинин төрагасы Сапарали Бөрүбаев. 14 сентябрь 2019 жылы ошол окуя баягы кыргыз-тажик чек арасындагы атышуу болоордон алдынан келгенбиз. Келип ошол эки районун Баткен Лейлек районунун айылдык кеңешинин депутаттарынын атынан келгенбиз. Ошол жыйынтыктар дагы чыкпады. Экинчи кайрылуубуз кайра Лейлекке кеттик, маселе чечилбегенден депутаттар менен эл менен сүйлөшкөнү. 10 октябрь 2019 жылы Лейлек району айыл аймагынын депутаттарынын кошмо жыйынынын жыйыны өтүп, ал жерде дагы чек ара маселеси, социалдык экономикалык маселелер талкууланган, кайра кайрылуулар болгон. Президентке, жогорку кеңешке, өкмөткө тилекке каршы эки кайрылуубузда дагы жооп эч болбогондугунан граждандык активисттер менен, айылдык кеңештин депутаттары менен, жогорку кеңештин депутаттары менен дагы, фракция лидерлери менен, төрага менен дагы жолугушууга киргенбиз. Тилекке каршы жогорку кеңештен дагы анча көңүл бурулбай, эки гана депутат келген. Биздин жалпы эле ушул окуялар чыгып келген, бүгүнкү күндөн чыгып келген жок. Ушул союз тарагандан бери өз жерибизди кошуна өлкөлөргө алдырганыбыздан ошол маселелер жаралуу болуп турат. Жыйынга катышып жаткан жергиликтүү кеңештин депутаттарынын айтымында бийлик буга чейин болуп келген окуялардан сабак алган эмес. Алардын айтымында коңшу Тажикстан Кыргыз өлкөсүнүн макулдугу жок эле чек ара маселесин бир тараптуу кылып, өз пайдасына чечип келе жатат. 2019 жылы 14 сентябрда Баткен жана Лейлек районунда бир убакытта курулуш иштери тажик тарап баштаган одновременно. Ошондой эле 16 сентябрь күнү Максат айылында Кыргыз-Тажик ортосунда чыр чатак чыккан. Чыр чатак чыккандан кийин 17 сентябрь күнү Тажик-Кыргыз ортосунда сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Бирок маселелер Кыргыз тарапка чечилбей калганда көп маселелер. Сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн убакытта Максат постунун ичиндеги вышка алынган, Тажик тараптын пайдасына чечилип калган ал дагы. Жана ошондой эле 2016 жылы коюлган контейнерлер Максат айылына коюлган болчу. Аларды дагы өзүбүздүн Кыргыз жаранынын өзүнүн жеринде турган контейнерлерди дагы Тажик тарап талап коюп, биздин бийликке алдырып салды. Ошондой эле Максат айылында футбольный поляга ойногонго уруксат берилип калды. Ошол 17 сентябрь күнү эки мамлекет сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөндө. Негизи ал футбольный поля 2018 жылга чейин Тажик тарап биздин Кыргыз Республикасынын Кулунда айыл өкмөтүнө кат жүзүндө кайрылып, уруксат алып, футбольный оюндарды өткөзүп жүргөн да. Ошондой эле биздин Кыргыз тарап аларга спорный территория деп пока эки мамлекет ойноп турсун деп уруксат берип койгон. Ошол 17 сентябрь күнү сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөндө. Тажиктар өз алдынча чыгып келе жатышат да. 2018ден бери тажиктер биздин жер деп чыгып келе жатышат ошол футбольный поляга. Ошондой эле Максат айылындагы жанагы 37 гектар жер бар. Азыр спорный зона деп келатат. Бирок 37 гектар Максат айылындагы 2018 жылга чейин биздин Кыргыз чек арачылары кайтарып келген да ошол 37 гектарды. Азыркы учурда биздин чек арачылар ал территорияга, аймакка кире алышпайт. Себеби ал жакта уже Тажиктин чек арачылары курчап алган. Тажиктин чек арачылары ал жакты көзөмөл кылат. 17 октябрда Баткен районунун Актатыр айылынын өкмөтүнө караштуу 4 көчөдө Жака өрүк жанагы 275 метр участогуна лежайший полицейский жаткырылган. Бирок Кыргыз тараптан эч кандай чара көрүлгөн жок ал боюнча дагы. 5 ноябрда Кайрагач пост көзөмөл өткөрүү жайы тарапта биздин постко 50 метр жакын келип, пост куруу максатында вагондорду орнотушкан Тажик тарап.
Ага дагы бизге эч кандай эскертүүсүз кыргыз тарапка өз алдынча вагондорду коюп салган. Негизи 1 километр ылдыйда Лейлек деген жазуусу чек араны тилкесин тактап турган болчу. Ал Лейлек деген жазууду 2018 жылы июль айында тажик тарап Лейлек жазуусуну алып салган. Ошол убакытта дагы биздин тараптан, бийлик тараптан эч кандай чара көрүлгөн эмес. Кулундун максат жолун оңдоп түздөө иштерин 1 жылдан бери өз жерибизди оңдой албай келебиз жана электр зымдарын жаңыртуу максатында иш жүргүзө албай келатабыз. Себеби тажик тараптан тоскоолдуктар жаралып жатат да. Биз өзүбүздүн максат кулунду жолу сай деп коет, сай участагы. Ошол жерде асфальт эмес, ал жөн эле грунтованный жол. Ошону грейдер менен сүргөнгө өзүбүздүн территориябызды өзүбүз сүрө албай атабыз да 1 жылдан бери. Жергиликтүү бийлик ошону аткара албай жатышат. Ошол боюнча жанагы электр зымдарын дагы тажик тарап коштурбай жатышат. Өзүбүздүн жерибизге биз мындайча айтканда өз жерибизге өзүбүз ээ чыга албай жатабыз да. Баткен облусуна башкача макам берүү керек деген пикирин юрист айтып чыкты. Ал белгилегендей, Тажикстан тарапта эл жыш жайгашкан. Ал эми кыргыз тараптагылар жерин таштап башка жакка агылууда. Аким Баймурат Бекмуратов айтып атат, 50 үй арка деген айыл, кичине эле бир эле айылдан 50 үй өтүп кетиптир Тажикстан жака. Тажикстан жарандары өздөрүнүн госрегистрине барып, биздин жерде турган үйлөрдү регистрация кылып атат. Муну текшергенге түздөн түз кимге жүктөлгөн? Бул өзү айтып атат, комиссия түзүш керек. Комиссия түзгөндө кимден түзөт? Жергиликтүү бийлик өзү чече албаса, анда эмне жогорку кеңештен комиссия түзүп барып, ар бир үйдүн эшигин каккылаш керекпи? Кайсы жерден регистрация өттүң? Анан мына Баткенден айтып атабыз, палестинизация болуп атат. Палестинаны билесиздер. Ошентип жерлерин сатып отуруп, азыр болсо бир Газа деген анклавда калышты. Лейлек району ошондой анклавга калганга коркунуч бар. Ошондуктан мына биздин Баткен Лейлек району түздөн түз Баткен электро деген предприятие курулуп, түздөн түз свет менен камсызданып, анан могул Лейлек водохранилищасын тез бүтүрбөсө, ал жерде эч кандай коммуникациясы жок жерге элдер иштегиси да жок. Ал жерден кете берет. Эч кандай бул жерде азыр биз айтып атабыз, мондай кылып эки мамлекет сүйлөшүш керек, келишимдерди кылыш керек. Андан сырткары могул жергиликтүү элдин социалдык жагын карамайынча бул маселелер кагаз үстүндө эле калып кетет. Ошондуктан мен көптөн бери айтып келатам, ал жерге могу особый статустан да сырткары башкача жогорулаган статус коюп бериш керек Баткен областына. Эмне дегенде мына жергиликтүү аким болобу, губернатор болобу, жергиликтүү бийлик эчтекени чече албайт. Бул жактан полномочиясы берилбей атат. Айтып атат, комиссия түзүш керек. Комиссияны эмне үчүн түзөт? Баягы эле жылдырыш үчүн, убактысын өткөрүш үчүн, губернатордун жумушун убактысын өткөрүп, ошентип эле бири-бирин өтүп, мына 28 жылдан бери биздики анклавга айланып баратабыз. Чек ара кыргызстандыктардын баары үчүн маанилүү. Эгемендүүлүккө 28 жыл болду. Бул убакыт аралыгында бийликтин тынчын алып, аларга кайрылып келген жокпуз. Эки чиновник ошол ок атылган жерге 2 күн жашап көрсүн, деди жарандык активист Абдижапар Доосов. Чек ара айылында жашайм. Чек ара маселеси бул, урматтуу журналисттер, бул бүткүл эле бардык ушул кыргыз жарандарынын, кыргызстандыктардын баары үчүн маанилүү деп эсептейм. Биз ошол жерде жашагандыктан ушул мына биздин Баткен облусу Лейлек району 28 жыл болгон болсо эгемендүүлүк. Бир да ак үй көк үйдүн астына келип, биз арман айтып, биз моундай кылгыла, чеч бергиле деп турган калк эмеспиз. Биз сабырдуу элбиз, биз ушунчалык чыдадык. Эми биз айта турган нерсебиз, ал жердеги акыбал күндөн күнгө коркунучта турат. Ал жердеги жашаган адамдарды, балким ошол эки чиновникти ошол жерге 2 күн жашап көрсүнчү ошол жерде. Ок атылып турган жерде, согуш болгон жерде, ал жерге катуу көз караш кылыш керек деген ойдомун. Ал жерге урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович эң негизги маселе деп, бул чек ара маселеси өз элин чебин коргогон бул эң негизги маселе деп эсептейм.
ошого катуу көңүл бурат го деген ойдомун. Бир уйдун мүйүзү сынса, миң уйдун мүйүзү зыркырайт. Чек ара маселеси эч бир кыргыз жаранын кайдыгер калтырбашы керек дейт жарандык активист Бекназар Айталиев. Башка областтан болсок дагы мына Таластын, Оштун, Көлдүн, Чүйдүн жигиттери мына бул жигиттерди колдоп, анткени биз бир элбиз, бир мамлекетпиз, бир өлкөбүз. Ошондуктан биз Кыргызстандын кайсы гана жери болбосун, баарыбыз ар дайым биримдиктүү коргошубуз керек. Биздин арабызда жалаң кыргыздар эмес, ал тургай орус жигиттер да бар. Алар да колдогула Кыргызстандын биримдиги, бекемдиги үчүн. Ошондуктан айта турган нерсе туугандар. Арабызда кээ бир күч ургандары туура эмес суроолор берген учурлар болуп атат. Сен таластык болсоң, сен чүйлүк болсоң, сен баткен менен, лейлек менен ишиң кандай дегенде. Баягы Кыргызда сөз бар. Бир уйдун мүйүзү сынса, 100 уйдун мүйүзү сыздайт деген. Ошол сыяктуу эле Кыргыздын кайсы жеринде болбосун, Кыргыздын кайсы жаранына кыйынчылык келбесин, сиз менен биздер ар дайым биримдикте ошол нерседе мыйзамыбызды токтотуп укугун коргоого милдеттүүбүз жана карап тура албайбыз. Мен өзүм 2016 жылы биринчи жолу Баткен облусуна баргам. Аксай Ворух чек арасына баргам. Ошол Ворух анклавына барып, өз көзүм менен ал жердеги шарттарды көрүп келгем. Эл кандай шарттарда жашап атат, кандай чек ара проблемалары бар ал жерде. Өз көзүм менен көргөм, Баткен шаарында кантип эртең менен саат 10-дон 11-ге чейин деп иче турган сууну бергенин. Бир күн бою суу жок, бир белгилүү убакыттарда эле белгилүү райондо суу чыгат. Ошондо эми идиштерге толтуруп алыш керек. Белгилей кетсек, 16-сентябрь күнү кечке жуук кыргыз-тажик чек арасында чыр чыгып, тажик тараптын чек арачылары Лейлек районундагы Максат жана Сай бекеттерине ок аткан. Анын кесепетинен атайын даярдыктагы аскер Равшан Муминов курман болуп, 13 киши жарадар болгон. Жарадар болгон жарандарга медициналык жардамдар көрсөтүлгөн. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.